Кутман кеч барыңыздарга. Москвада түнкү саат 10 болду. Мен деген бүгүн саат 2ден баштап Перовский суд город Москвада болдум. Кайрылуумдун себеби мондай фальшивый документ жасагандар тууралуу айта кетмекчимин. Кагалайындар, жеңил келген акча жеңил кетет. Ал жерде деген бүгүн 9 кыргыздын, 3 орустун соту болду. 9 кыргыз Баткенден дагы бар, Куршаптан бар, Каракулжадан бар, Оштон бар, Жалал Абадтан бар, деги эле Кыргызстандын 7 областынан бар. Жеңил акчага кызыгышып, левый документ жасап жүргөндөр. Бул менен мен эмнени айткым келди? 2024 жылдын май айында кармалышкан. Ошодон бери сот узарып келе айтып, мына бүгүн приговор, соттун чечими бүгүн чыкты. Ал жерде деген орусу дагы бар, кыргызы дагы бар. Орусу деген бул ошо именно ФМСтин сотрудниги болуп атат. Ошол ФМСтин сотрудниги биздин ортомчу кыргыздар менен иштеп, өзү отуруп калып атат. Бул бир. Экинчиден, биздин кыргыздар көбүнчө кимиңерге жетсе жетсин, калаганыңарды кылгыла. Трудовой договор официалдуу түрдө жасап беребиз деп рекламаны жөнөтүп атасыңар. Эгер мага трудовой договор керек болсо, мисалы, мен силерге жумушка орношпосом, силер эмненин негизинде мага официалдуу түрдө трудовой договор бере аласыңар? Кантип бере аласыңар? Ошол жалгандардын айынан документ жасагандар дагы, жасаткандар дагы отуруп атат. СНИЛС, ИНН, трудовой договор, медкнижка. Ал жерде бир орус ФМСтин начальниги кирди. 150 000 штраф, 4 жыл камалды. 2 орус үйүнө адамдарды жашатпай туруп регистрация койгондугу үчүн камалды. 1 орус аларга адам таап бергендиги үчүн кармалды. А биздин кыргыздар бирөө трудовой договор, бирөө ИНН, бирөө СНИЛС, бирөө Сахарованын ак картасы, көк картасы, кызыл картасы болуп кармалды. Кагалайындар, ойгонгулачы, Дай, ал жерде мен жакыным болгон үчүн бардым да. Ал жерим күйүп аткан үчүн мен силерге айтып атамын. Левый документ жасабагыла. Хоть миллион акча берсин, левый документ жасабагыла эч качан. Эми Аминаны Москвадан башка аймактагыларда колдонобу? Москва шаарындагы мигранттарды көзөмөлдөгөн Амина тиркемесин колдонуу тажрыйбасы Россиянын башка аймактарына да жайылтылат. Шаар мэри Сергей Собянин Коопсуздук кеңешиндеги комиссия бул тажрыйбаны карап чыгып, эксперимент ийгиликтүү деп табылганын айтты. Ошентип биз бүт Россия боюнча ким өлкөгө кирип чыгып жатканын так көрө алабыз деген ал. Эске салсак, ушул жылдын 1-сентябрынан тарта Москвадагы мигранттар өздөрүнүн жүргөн жерин көрсөткөн Амина тиркемесин жүктөөгө милдеттендирилген. Эксперименттик режим миграциялык каттоону жеңилдетүүгө багытталган. Как известно, на московском авиационном узле идет эксперимент по апробации новых правил и условий въезда. Он предусматривает сбор биометрических данных мигрантов на границе. Правительство Москвы активно участвует в работе по оснащению биометрическим оборудованием еще 11 пунктов пропуска через государственную границу. Эти проекты должны быть масштабированы на все подобные пункты пропуска в стране. Глава государства дал, как известно, на эту тему специальное указание в июле текущего года. Все это позволит нам иметь объективную картину миграционной ситуации и определить и отфиксировать всех, подчеркиваю, абсолютно всех иностранцев, которые находятся в нашей стране. Именно в этом цель, чтобы мы понимали, что и в какой конкретный момент происходит с каждым лицом, въехавшим в нашу страну. Ну и, конечно, оперативно, как я уже сказал, выявлять у себя тех, кто совершил преступление, как у нас в нашей стране, так и, естественно, у себя на родине, или, так сказать, в стране, из которой они прибыли. Ну и, естественно, в ряде случаев просто не допускать их въезда на территорию нашего государства. Не матерись, пожалуйста. Не матерись. На меня посмотри, ты лох, что ли? Дай телефон, позвони. Посмотри.
блядь, я вас раз на раз любого. Сейчас по-другому буду общаться. Ты, блядь, в первую очередь попал. Ты запомнил, блядь. Ломизинская, блядь, я не поймаю, ты думаешь, у меня, блядь, ментов, оперов нет, блядь, я вас избану. Снимай! Адрес не просумайте. Я тебе еще раз говорю. Адрес скажи, Бакер. Не скажу, нахуй. Я что сделал? Давай с этого начнем. Фамилия какой у тебя? А я не знаю. Пожалуйста, ну что ты, блядь, как лох? Дай позвонить тебе. Неужели ты такой настолько лох? Ты лох, что ли, или что? Дай позвонить. Я при тебе позвоню. Еще раз говорю. Я при тебе позвоню. Я при тебе позвоню. Мы же договорились. Здесь выйдем сейчас, я тебе дам телефон. Заебал. Кому надо, позвонишь. Вот ты видишь, что лох. Дай позвонить. Не надо мне так оставлять, не надо. А что ты сделаешь? Я ничего не Ты меня сделаю. ударишь? Я тебя не Ну, ударю. ударь. Нет, садись. Нет, ты ударь. Садись, Нет, садись, ты ударь, садись, ты ударь. садись, садись. А, видишь, лох, сука. Дай мне позвонить. Я тебя напомню. У тебя тоже семья есть. Блять, посмотрю на... Ты мне что-то хочешь сказать? Хочу сказать. Что подпишешь? Да, бля, Фамилия какой у тебя? а я не знаю. Что ты сделаешь? Ты меня ударишь? Ты ударь. Нет, ты ударь. Нет, ты ударь, ты ударь. Уважаемый, Форму сними, блядь, на посмотрим, кто я тебя боюсь. загрызет. Зубами грызу, гандон. А, отпусти меня нахуй, Ты схуяли меня так? Арстанбайке, пожалуйста, посмотрите на деньги. Вот эти Все, я не надо отказ, я пойду. Не надо крутить, заебал! Пидорас! Ремень! Давай, ремень! Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, коноктору жана урматтуу айдоочулар, буга чейин өзүңүздөр билгендей Чүй проспектисинин мүзүндүсү оңдоо иштерине жабылган үчүн жол тугундарын алдын алуу максатында Токтогул жана Киев көчөлөрүн эки тараптуу кылганбыз. Бул Эркиндик бульварынан Ибраимов көчөсүнө чейин. Мына эми Чүй проспектисинин үзүндүсү оңдоо иштери бүтүп ачылганына байланыштуу Токтогул жана Киев көчөлөрү мурункудай эле бир тараптуу көчө болуп калды. Урматтуу айдоочулар, жол кыйылынын эрежесин так сактаңыздар. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7926 826 0822, +7965 311 53 51. Planeta 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.